Достор, мына ванна установка кылдык. Бул жагы декоративный штукатурка, анан туалет эскисин койдук обратно. Эми туалет размери канча, айтып кетейин: 1,80ге 1,60, 1,55 десем болот. Мына ванна 1,60 да, просто дебалга утопить кылдык. Эми туалетти коелук десек, мына стиральный машина дагы коюлуш керек. Ошого биз туалетти жан башы менен койдук. Эми мунун суу кетишин текшерип алайлык. Кандай, эми кандай кылабыз? Суу куюп көрсөк, кетип атат. Эми по большому кылалык десек, болбойт. Ошого эми өзүбүз чечип көрөбүз, суу жакшы кетеби, кетпейби. Анан ошого карап установка кылабыз. Туалет ким кылса дагы, өзүңөр биринчи отуруп чечип көргүлө, анан текшерип, анан шашпастан установка кылсаңар, кийин силерге жалоба болбойт. Обязательно чечип көргүлө.